Бисмиллахи рахмани рахим. Ийгиликке жеткендердин өзгөчө үч сыпаты. Алардын биринчиси максаттын бийиктиги, ал эми экинчиси болсо убакытты туура пайдалануу, үчүнчүсү болсо өзүнө тиешеси болбогон иштерге аралашпоо. Булардын бул сыпаттарына себеп болгон аяттарга, хадистерге көңүл буруп көрөлүк. Алла Таалам ыйык Курани Керимде мындай дейт: «I'малу фасаяраллаху а'малакум ва расулуху вал муъминун». Амал кылгыла, силердин амалыңарды Алла Таала көрөт, өзү көрөт жана анын элчиси пайгамбары көрөт жана момундар көрөт. Карап көрүңүздөр, эгерде биздин ишибизди ушул өлкөнүн падышасы көрөт экен десе же болбосо дүйнөдөгү эң даанышман адам көрөт экен десе, канчалык сүйүнүп, канчалык мыкты жасайбыз. Ал эми бул аятта Алла Таалам: «Мен силер жасаган амалды өзүм көрөмүн жана менин элчим Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көрөт жана силердин тууганыңар болгон момундардын баары акыретте силердин ишиңерди көрөт», — дейт. Ийгиликке жеткендердин эң жогорку максаттарынан бири: мен кылган ишти, мен кылган амалды акыретте, кыямат күнүндө Алла Таалам өзү көрөт деп кылышат жана мен аткарган ишти сүйүктүү улуу пайгамбар көрөт деп өтө мыкты майын чыгарып кылышат. Жада калса, ушул бул дүйнөдөн өткөн баардык момундар менин кылган амалымды, ишимди көрөт экен деп жүрөк менен, ыхлас менен кылышат. Ошондуктан алар ушундай чоң ийгиликтерге жетишет. Ал эми экинчи сыпаты: бизге берилген убакытты туура пайдалануу. Ийгиликке жеткендер ушул убакытты өзгөчө сыйлашып, өзгөчө баркташып сакташат экен. Булар сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул хадисине өзгөчө көңүл бурушуптур: адам жалпы өмүрүнөн бир жана жаштыгынан бир суралат. Жалпы өмүрүн эмнеге жумшады, өзгөчө жаштыгын эмнеге жумшады деп кыямат күнү Алла Таалам сурайт деп, жаштыгыны, өмүрүнү, убактысын пайдасыз нерсеге текке кетирбестен, ар бир мүнөтүн, секундтун пайдалуу иштеткенге аракет кылышат. Ал эми үчүнчүсү болсо, ийгиликке жеткендердин үчүнчү сыпаты: өзүнө тиешеси болбогон иштерге баш салбоо, аны менен алек болбоо. Бул туурасында дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз хадисинде мындай дейт: «Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла яъни». Адамдын, инсандын дининин толуктугунан, сонун экендигинен кабар берип тура турган нерсе — өзүнө тиешеси жок нерселерге баш салбоо, ал нерселер менен алек болбоо. Ийгиликке жеткендер ушул үч сыпатка ээ болушуп, ушул аяттарга, хадистерге өзгөчө амал кылышыптыр. Алла Таалам баарыбызды ушул ийгиликтерге жеткендердей бизди да ийгиликке жеткирсин. Ушул аяттарга, хадистерге амал кылып, эки дүйнөдө ийгиликтин үстүндө жүргөнгө насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.